Ассаламу алейкум, кадровые горячие, хабарсы 24 каналын катталуучулары. Амансыздарбы? 5 февраль 2020 жыл жаңы Ноокат жергесинде мал жаныктарды сиздер менен чогуу бөлүшүп көрөбүз. Андыктан бизден алыстабаңыздар, чогуу отуруңуздар, каналда жаңы болуп жаткандар каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазыңыздар. Бүгүнкү күндө мал жаныктар аябай көп түшкөн экен. Азыр четинен бааларына сиздерге жеткиргенге аракет кылабыз. Сан ойлордон көрө турган болсок, мына жаң толган 3-чү муз экен, ургачы. 58 000 га баа болуп турушул, бербей жатат экен. 7-8 литр сүт берет деп жатат. Желиндери жакшы эле экен. Туулганына 4 күн болгон экен эркек музасы. 3-чү деп айтып жатат. Баасын 80 000 кем бар деп турушат. Мына ушул буканы 32 000 алып чыгып баратышат. 1 жаш боло элек эркек торпок. Мындай жаңы туулган уйлар келиптир, саан уйлар. Мына ушул таргылды 70 000 кем бар деп турат. 3 күн болуптур туулганына, торпогу эркек экен. Баасын 70 000 кем бар деп турат. Ошол уйдун жанында турган эркек музосу менен 3 күн болуптур туулганына, 3-чү музосу деп жатат. 85 000 кем бар деп турушат буларды. Азыр баа болуп атат, 78 000 га бербей жатат. Эмнегедир ушул уйдун баасы жакшы кызып атат. Азыр мына жерде мындан түп кызуу баалар болуп атат. 78 000 га баа болуп атат. Мен силерге бир аз адашып айтып алыптымын, баасын 58 000 га азыр баа болуп атат экен. 58 000 га бербей жатат. 3-чү музасы деп эркек экен, музасы ушул 83 000 болуп тур. 7-8 литр сүт берет экен бул. Ушундай баалар кымбат болуп жатат достор. Мына ушул 1,5 жашар болгон мука экен 54 000 алып тур. Саан уйлардан дагы көрө турган болсок, мына ошол уйду 55 000 кем бар деп турат. Сатуучу 1 жыл болгон экен алганына. Канчанчы музасы экен азыр жакшы билбейм деп атат. Ургач экен музасы, 48 000 га баа болуп атат экен, 48 000 га бербей тур ушул уйду. Жаңы эле туулган экен, сүтүн деле билбейм дейт, канча сүт берет экен. Мындай жаңы ачма, мындай музасы мына кийинки уйдуку экен. Каерге ташапбай? 47 000 га баа болуп атат экен, бербей жатат экен 47 000 га ушуну. Өзүңүз канча дедиңиз муну? Уйду эне баланы 53 кем бар деп атат. Эне баланы 53 000 кем бар деп турат. Ургачы дедиңиз, э? Ургачы. Мына жанындагысы боозбу? Боозбу. Майга атат. Канчада атасыз? 35 км бар. 35 000 км бар деп турат экен муну. Биринчиси болуш керек, э, бул? Биринчи. Жаш кунажын экен. Мына ушинтип уйлар азыр баары төлөп жаңы туулган музолор көп экен бүгүнкү базарда. Көпчүлүгү ушундай музолор менен. Боз уйлардан көрүп кое турган болсок, жакында боз деп туйт деп айтып жатат. Баасы канча дедиңер? 50 000 кем бар деп турат. Канчанчы тууш экен сатуучу билбей жатат. Баа болду боло элекпи? Канча болуп атат, канча берип атышат? Эң өйдөсү 46 000 берди,
6 миң бериптир, бербептир бул жигит. Ургач торпак баап алат, ушул жерде азыр 26.5 мыңга кызыт атышат. Ошентип азыр сатылды. Сатуучу 27 алды атты эле. Канчага берди? Азыр көрөбүз. 26.5 берди мына ошентип. 1 жашар бол элек. Жазга 1 жашар болуп калат. Ургач торпок. Жаш кунажын сатылып тур. 37 миң болуп тур ушул. Боз деп жатат азыр. Жаңачма жаш кунажын. 37 миң болду. Ular 45 deb atam. 45 ming. Kami bor. Boz emas? Boz emas, qisir. Qisir ekan. Buni ham o'shunday, 45 kami bor. 45 ming kami bor deb turadi shu. 42 41 so'rashdi. 42 41 so'radi, bermaydi asa? Olgan narxi 90 ming ekan. Ekan 90 ming olgan ekan. 93 so'rayapti. Yosh qunajinlar ular. 2 yashar bular. 2 tish bo'lalek bo'lib qoldi shu. 2 tish bo'lib qoldi. Ошондой балалар болот экен. Аравандан келген экен. Аравандан ноокатта келген. Азыр ушул кунажындардын жанында баа болот экен. 65 сурап. 65 сурап. Сен бер азма. Жөнкө түшөйүн мен да. Экону. Экону 65 сурап экен. Өзү 80 миң деп атат. 2 жашар кунажындар ушулар. Мына ушул иконы. Азыр 66 миңге баагалатат, бербей жатат. 2 жашар болуп калган кунажындар. Агабыз бул кунажынды кысыр деп айтып жатат. Басын 35 миң кем бар деп турат. Силерге бир аз алсырактан да жакшылап көрсөтүп коёюн. Бир жарым жашар болуп калган ургачы субайларды 32 миңден кем бар деп турат ушуларды. Мына жигит ушуну 28 миң кем бар деп турат. Мындагы бир жашар болуп калган, бир жарым, бир жашар болуп калган ургачы субайлар. Ушундай баалар болуп турат азыр. Бир жарым жашар субайлар экен булар дагы. Но чоңурактарын 30 миң кем бар деп турушат. Бир аз кичинеректерин 24 миң кем бар деп турушат. Мына кызыл түстөгүлөрдү ургачы субайлар. Мына ушундай бир жаш боло элек 7-8 айлык ургачы торпоктор экен. Буларды мыналарды 24 миңден кем бар деп турат. Мына чекедеги бир аз чоңураак экен, муну 28 миң кем бар деп турат. Азыр ошону 23 миңге баагалатат экен, бербей жатат. Мына ортолорундагыны 25 миңден кем бар деп турушат. Бир жашар боло элек эркек торпокторду көрө турган болсок, мына ушуну 35 миң кем бар деп турат. Мына жерде кызыл боз болгон түстөгү букаларды 32 миңден кем бар деп турушат буларды. Кара бир жашар болуп калыптыр булар. Жазга буларды 35 миңден кем бар деп турат. Баа болду бул элекпи? Мына 32 берип атат, буларга 30 берип атат экен. Бербей турат экен агаларыбыз. Ушундай баалар достор, бир жашар болуп калган букалар экен булар. Бир жашар болгон эркек торпоктордо мына чекедеги кара менен үчүнчүдө турган экону 76 миңге алган экен. Кайра сатам деп турат, ортодогуну 46 миңге алыптыр. Экинчиде турган бир жашар торпок, эркек торпоктор. Мына ушул чекеде турган үчөөнү куйругу ак, жанында экону 110 миң кем бар деп турат бир жашар букалар. Мына ушул чекеде турган 45 миң кем бар деп турат, бир жарым жашар болуп калган экен. Эми мына жигит кармап турган кара буканы 40 миң кем бар деп турат бир жашар.
2 жашар болып қалған мұқалардан көре тұрған болсақ, мына ошыл мұқаларда 60 мың кемар деп тұршат екен. 57 мыңден бау болып тұр, біраз қошса берем деп тұршат. Жақсы бағылған мұқалардан екен. Жем деп аттыңыз ба? Жем беріп бағып атқан екен. Базар біраз арзандағандай сезіліп жатады достар. Россиядан келген черный пестр бұқаларынан екен, 2 жашар болып қалған бұқа екен, басын 100 мың кемар деп тұрады, 80 мыңға бау алады екен, 80 мыңға бермей жататын дейді сатушы. Мына ошол 2 жашар бұқа екен, ішім қара болған, басын 70 мың кемар деп тұрады, 63 мыңға бермей жаткен әзір ұшыны. Қадырман көрішілер, сіздермен жаңын оқат мал базарында бүгінгі балармен танышып шықтық. Сіздермен қаршы 24 күн алып алды. Кейінгі чарыштарда қой жанлықтармен сіздермен жолығып көресіз. Сондықтан бізден алыстамай тұрыңыздар.